Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан эже карындаштарым, бир туугандарым, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып, группалар менен жөнөтүп коюңуздар. Эжекелерибиздин баардыгы ушул видеону көрсүн, келип кийинип кетсин. Мади Шопту билесиздер. Буга чейин мен аябай көп жолу тартканмын, жумасына келип тартып жүрөбүз. Мындай айтканда, аябай чоң арзандатуу башталды жазгы, анда дагы эрте жазгы, күзгү типа ошондой кийимдер азыр. Бул жакта ар дайым биздин каналдан көрүп, биз чыгаргандан бери келип жүргөн эжекелерибиз келип калыптыр. Бир эки ооз сүйлөп бересиздер, эжекелер, кандайсыздар? Иштериңиздер жакшыбы? Кудайга шүгүр, жакшы. Случайно YouTube каналына кирип, силердин передачаңарды көрүп калдык. Мурун сиңдим келип жүргөн экен, мен биринчи жолу келдим. Өтө өзүм соода кылып жүргөн үчүн. Сиз соодада жүргөнсүз? Соодада жүргөнмүн өзүм. Ошон үчүн бул жердеги кофталардын качестволору аябай жакшы, бирок арзандатылган, өзүнүн баасында берип аткандарына мен көзүм жетти бүгүн. Товарлары өтө азыркы эмеге, заман талабына туура келет экен, баалары аябай низкий экен. Келсеңиздер. Сизден кийиндерге арзандатты деп калайбы? Жок, келсеңиздер, эметпейсиңер да, жакшы экен, күйбөйсүңөр, жакшы. Кыргыздардыкы да баары бир өзүбүзгө калсын. Өзүбүздүн кыргыздардын магазини экен. Келсеңер, любой каалаган буюмуңарды алып кете аласыңар. Ишиңизге ийгилик! Эжеке, сиз эмне алдыңыз, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Жанатан бери тандайсыз. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Ушул магазинден биз дайыма соода кылам, мен былтырдан бери эле алам. Аябай өтө жакшы качествосу, боегу чыкпайт экен. Мен дайыма келем, азыр деле кийинип аттым. Мына алдым уже, плащ алайын деп. Двойканы. Канча болду, эже? Кийимди алды. Канча болду? Ушуну мага 4,5 миңга эле берди. 4,5, двойка. Обувь мененби? Обувь менен алдым, почти подарок экен. Жактыбы сизге, кандай? Мага аябай жагат, дайыма келем, ошон үчүн эжеми алып келдим. Азыр аябай жазгы кийимдер келиптир жаңы. Ушул келиңиздер, барыңыздар, кийиниңиздер, мекендештер, барыңыздарга ишиңиздерге ийгилик. Балдар, сиздерге да рахмат. Тынч ушу эже, болуңуз. Рахмат сиздерге ушул магазинди ачкан. Биз алыс жерден келдик, башка метродон, ошентсе да дайыма кийинген үчүн ушул жерге келдик. Ооба, рахмат баарыңыздарга. Ишиңиздерге ийгилик, эжекелер, эч качан оорубаңыздар. Мына калган маалыматты могу карындашыбыз өзү айтып берсин. Ассалому алейкум, жердештер! Бүгүн биздин магазин Мадинада дагы жаңы товарларыбыз келди, буюрса. Анан ошондой эле моундай хит болуп жаткан кушондорду биз 10 000 рубльдан покупка кылгандарга берип жатабыз. Если Ютубтан келип жөн эле сатып алам десеңиздер, бизде болгону 800 рубльдан. Качествосу сонун, подарка алсаңыздар да болот. Булар азыр бизде скидка болуп жатат. Жаңы поступление калпактар келди, анан тойго көтөргөнү моундай жоолуктарыбыз дагы келди. Бул жакта моундай келин жоолуктар дагы келген. Келип алып кетиңиздер. Хиджаб жоолуктар дагы келген, менин башымдагы окшогон балаклава, химар, ар түрдүү модельде хиджаб жоолуктарыбыз дагы келди, буюрса. Анан бул жака киргениңиздерде эле жазга уже, буюрса, моундай сонун футболкалар келди. Булар баасы 750дөн, качествосу аябай сонун, хб материал, жуусаңыздар да эчтеке болбойт. Разный цветте расцветкалары бар. Анан чоң эжелерге моундай футболкаларыбыз да бар. Булар размер менен тоже, расцветкасы моундай хаки, синий цветтери да бар. Булар 1200, 1300дөн. Бул жакта дагы моундай футболкаларыбыз келген, поло, оверсайз эмес футболка сурагандарга булар 800дөн, расцветкасы бар. Джинсы рубашка алдык, баасы 1,5 миңден, качествосу аябай сонун, сонун сонун түрдүү цветтери бар. Келип кийип көрө алсаңыздар болот. Булардын размери единый. Хб рубашкаларыбыз да бар, тоже поло, 1,5 миңден, моундай цветтери да бар. Булар азыр бизде баардыгы 1,5 миңден болуп жатат. Жазгыга, эрте жазга моундай сонун теплый рубашкаларыбыз келген, ичи качествосу сонун, моундай барашка. Булар 1800дөн, с капюшоном модели да бар, анан ушулардын эле ичинде барашкасы жоктору да бар, сонун качестводо. Бул жакта моундай расцветкалары да бар, 1800дөн булар. Жаз келип атат, оронгондорго, анан жөн кийген да юбкаларыбыз бар, моундай 1800дөн, расцветкалары бар, ар түрдүү модельдери бар. Келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Моундай плиссированный юбкаларыбыз да бар, атласовый юбкаларыбыз да бар. Бул жакта. Бизде дагы бир жакшы чоң жаңылык: бизде бирден, экиден калган кофталарыбызды моундай топтоп, ичинде ар түрдүү кофта, кардигандарыбыз бар, моундай толстовкаларыбыз да бар. Өзү негизги баасы бул толстовкабызга 2200 болчу. Бул жерде азыр ар түрдүү баада, баардыгы 1000 рубль кылып койдук. Өзүңүздөр тандап алсаңыздар болот арасынан. Моундай сонун кофта, моундай сонун кардигандар бар, баардыгы 1000 рубль болуп жатат. Моундай арасында рубашка, двойкалар да бар, келип жетишип калыңыздар. Бул жердегилер баары бирден, экидендер. Могулар баардыгы 1000 рубльдан болуп жатат азыр бизде. Качестволору аябай сонун. Анан бизге жаңы поступление келди, аябай андай сонун моундай сумочкалар келди. Булар баасы 2000ден, качествосу аябай сонун. Бул сумкаларыбыз да 2000ден. Мына Мишел Корстер да жаңы келди, баасы 2000, бул 1900дөн. Могул сумкаларыбыз дагы азыр бизде скидка менен 1800 болуп жатат. Аябай сонун качествосу, ремешоктору ичинде бар. Бул сумкаларыбыз да 1800дөн, үч расцветкасы калды. Анан ошондой эле бизге моундай сонун тюрбан жоолуктар келди. Булар баалары 800дөн. Албетте, расцветкалары бар, түрдүү түрдүү расцветкалары бар. Келип кийип көрүп алсаңыздар да болот, тойлорго салынсаңыздар да болот. Обувьтарыбызга аябай кандай чоң скидка болуп жатат. Баардык обувьтарыбыз 1000 рубль болуп калды. Азыр биз складты тазалап атабыз. Баардык размерлери бар, бизге жазып, тактап алсаңыздар да болот. Ушул жерде турган обувьтар баардыгы 1000 рубльдан. Анан моундай ветровка, рубашка, моундай жемперлер, убагында 1700, 2000ге чейин сатылган нерселерибиз 1200дөн болуп атат. Арасында моундай кофталар бар, ветровка рубашкалар бар, моундай толстовкаларыбыз да бар. Ичи мех, аябай андай сонун качестводо, түлөбөйт, без мех, ичи жөн эле летний толстовкаларыбыз да бар, замок асты. Булар да 1200 болуп жатат. Поло кофталар да 1200дөн, буларыбыз да 1200. Анан чоң аялдарга да могул кофталарыбызды 1800дөн сатканбыз. Турция, булар да 1200 болуп жатат. Бул двойкаларыбыз 2800дөн, качествосу аябай сонун, кара, анан ушул түсү бар. Мк, лк размери 2800 болуп жатат. Ошонун моундай моделдери да бар, булар да 2800дөн. Бул көйнөгүбүз да бар, жаңы келди, ск, мк размери, бул жагы чоюлат. Бул көйнөк жилеткасы менен бизде 2800 болуп жатат. Качествосу аябай сонун, моделдери, расцветкалары бар, жилети разный түстөрү да бар, келип кийип көрүп алыңыздар. Анан туника, платье чоң размер 58, 60ка чейин бар. Булар 1500дөн болуп атат. Бул водолазкаларыбыз 1000 рубльдан скидкада, булар 1900дөн. Өзү негизи 2,5дан сатканбыз. Качествосу аябай сонун, ичи мех, сырты барашка, түлөбөйт. Булар дагы ошо 1900дөн. Бул носочкасы менен толстовкабыз 2200 болуп атат. Буларыбыз 2,5 болуп атат. Азыр бизде акыркылары калды, үч төрт модель, үч төрт цвети. Булар 3000дөн, юбочкасы менен, прямой чукон юбкасы, оронгондор кийсе да болот, юбкасы жабышпайт денеге. Анан халаттар да бар, качествосу аябай сонун, 46дан баштап 52ге чейин түшөт, жоолугу менен комплекти. Расцветкасы кызыл түсү бар, зеленый түсү да бар, изумрудный, красный түсү бар. Анан домашний хбшный пиджамалар дагы келди биздин магазинге, бүт размерлери бар, келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Булар дагы 1500дөн болуп атат. Моундай платьясы менен кардиган двойкаларыбыз келген, булардын баасы азыр 3000дөн. Бул платье тоже 3000дөн, үч расцветкасы бар, бежевый и белый. Качествосу аябай сонун, дубайский шелк, модели жагы жакшы. Бул жилет менен платьяларыбыз да, ичинде лапша платье, чоң размер, 48ден баштап 54кө чейин, 54, 56га чейин, оронгондор кийсе да болот. Булар азыр 3000дөн болуп атат. Расцветкасы платьясы серый, черный да бар. Бул платьяларыбыз размери стандарт, тоже 3000дөн, качествосу аябай сонун. Булар дагы 3000дөн, жилеткасы менен, оронгондор кийсе дагы болот. Жилети да аябай жакшы качестводо, сонун цветтери бар, келип кийип көрүп алсаңыздар да болот. Булар размери стандарт. Бул жакта ошол трикотаж платьяларыбыз, скидка болуп аткан платьяларыбыз бар, 1500дөн. Булар да 1500, булар да 1500. Анан ошондой эле биз моундай твид пиджактарды алдык жаңы. Булар азыр скидка болуп атат, 1500дөн, эска, эмка размери. Моундай синий түсү да бар, качествосу бирок аябай жакшы. Розовый цвети бар, фиолетовый и черно белый да бар. Ошондой эле биз моундай вельвет шымдарды, мехи жок жукаларын алып келдик. Булар дагы 1500 болуп атат бизде азыр. Моундай хаки түсү да бар, үч расцветкасы бар, полный размерлери бар, келип кийип көрсөңүздөр болот. Асты үстү менен спортивкаларыбыз бизде азыр моундай асты замоктору да скидка менен 3500 болуп атат. Өзү 4300дөн сатканбыз. Ичи мех, азыркы сезонго аябай сонун. Жилеткалар менен кийсеңиздер да болот, как раз бизде жилеттер да скидка болуп атат. Асты моундай толстовкалар да бар, двойкалардын жукалары бар, ичи начостору бар, келип кийип көрүңүздөр. Бул курткаларыбыз 2000 болуп атат, булар 2200дөн, тоже размерлери бар, 42ден 50гө чейин. Бежевый цвети бар, черный түсү бар. Бул курткаларыбыз да 2000дөн, демисезонный. Бул курткаларыбыз скидка менен, чоң размер, 50дөн 56га чейин, 1000 рубль болуп атат, тоже демисезонный. Анан 1500 рубльдан моундай пальтолорубуз азыр демисезонный, скидка болуп атат, келип алсаңыздар болот. Бул курткаларыбыз жалаң кичинекей размерлери калды, 42, 44, булар дагы 1500. А бул кыска жилеттерибиз, жогорудагы баардык модельдери 1200дөн болуп атат. Булар дагы 1200дөн, бул да 1200, бул дагы, бул жерде баардыгы 1200дөн. Ал эми жамбашты жапкан моундай жилеттерибиз 1500 болуп атат. Өзү негизи 1900дөн саткан экенбиз, бул жилетибиз азыр 1500 болуп атат. Кара десеңиз, кара түстөрү да бар, бул жерде хаки, разный цветтери да бар, модельдери да разный, келип кийип көрүп алыңыздар. Булар да 1500 болуп атат болгону. А бул жилеттерибиз убагында 2200дөн сатылган, булар 1800 болуп атат. Узундар 1800дөн булар. Анан уже плащтарды да чыгардык буюрса. Плащтарыбыз 3500дөн болуп атат, качествосу аябай сонун, модельдери разный. Булар 3500дөн, сонун сонун цветтери бар, размерлери да 42ден баштап 52ге чейин бар, келип кийип көрүп алыңыздар, ар түрдүү модельдери бар. Расцветка хаки, черный, моундай изумруд да бар. Кыскасы, түстөрү аябай көп. Бул жакта еще жаңы пальто алдык элек, аны көрсөтүп коеюн. Пальтолорубуз түлөбөй турган песок деген материалдан келген, ар түрдүү модельдери бар. Булар да 42ден баштап 52ге чейин. Материалы бир эки түрү бар, песок и лакост, экөө тең түлөбөй турган, жакшы качествода. Булар баардыгы 4000дөн, качествосу аябай сонун, келип кийип көрүп алыңыздар. Модель тоже разный, баардыгы 4000ден, Стен баштап XLга чейин, 50, 52ге чейин түшөт. И моундай шоколадный цвети да бар. Жука шымдардын да уже сезону келе баштады. Бул шымдарыбыз азыр 1200дөн болуп атат. Пол классика шымдар да бар, клешевый, үстү на резинках, тоже по размеру. Булар 1900дөн, расцветкасы бар, модели моундай, бул кара түсү, качествосу сонун, размери менен кийип көрүңүздөр, 1900дөн. Моундай однотонный, эч нерсеси жок кийем дегендерге дагы клешевый шымдар бар, тоже 1900дөн. Белдери резина, аябай удобный, келип кийип көрүңүздөр. Расцветкасы бар, аябагандай качествосу сонун, 1900 болгону. Үстүнө сонун пиджактар да бар, келип собирать этип образ кийсеңиздер болот. Бул да 1900, а бул шымыбыз 1500дөн, кеспей кийесиздер, семь восьмерка. Бул утепленный шымыбыз бизде азыр болгону 1000 рубль болуп атат. Чоң размерлери да бар, размерлери 70ке чейин бар, кийип көрүңүздөр келип. Бул шорто юбкаларыбыз 1200дөн болуп атат. Бул жагынан юбка, на самом деле шорта. Моундай модель да бар. И черная расцветка. Бул жерде толстовкаларыбыз бар, качествосу аябай сонун, булар 1500дөн. Бул поло кофталарыбыз да 1500дөн, материалы түлөбөйт, серый, моундай түстөрү да бар. Варенки, толстовкалар да азыр аябай мода болуп атат жаштар арасында. Бул утепленный эмес, жазгыга. Булар да 1500 болуп атат, белый расцветкасы да бар. Асты замочка толстовкаларыбыз да бар, 52, 54кө чейин түшөт. Булар да 1500 болуп атат азыр. Булар, албетте, скидка менен 1500, өзү 2200дөн сатылган. Бул укороченный молодежный, асты только үстү толстовкалар өздөрү эле 1800дөн. Розовый, бежевый, серый, голубой, ар түрдүү расцветкасы бар. Бул кофталарыбыз 1300дөн, полосу да бар, сонун сонун расцветкалары бар. Костюмдар менен, шымдар менен кийсеңиздер болот, качествосу сонун. Анан бул двойканы жаңы алдык, ичи майка, сырты рубашка. Бул 1700 двойкабыз. Үстүндөгү пиджактарыбыз бизде азыр скидка менен болгону 1000 рубль, баардык пиджактарыбыз 1000 рубль. Бул пиджак менен алмаштырбайбыз, анткени бул люкс качество. Бул өзү эле пиджак 3200дөн. Темно синий расцветкасы бар, ошондой эле приталенный модели да бар. Ар кандай вкуска тапсаңыздар болот, келип кийип көрүп алыңыздар. Ошондой эле бежевый расцветкасы бар, бирок качествосу аябай сонун. Анан шымдары менен пиджактарыбыз 42ден 48ге чейин, булар 3200дөн. Сонун расцветкалары бар, келип кийип көрүп алыңыздар. Болгону 3200дөн шымы менен. Бул жерде жаңы спортивный костюм алганбыз 2900дөн, утепленный эмес, уже жазгыга. Расцветкалары бар, размер менен. Моундай черный расцветкасы бар, бежевый расцветкасы бар и моундай серый, 2900дөн. Качествосу сонун. Бул жери джинсы, тартып кийсеңиздер да болот, молодежный сонун модель. И моундай куртка жаңы келди бизге уже 2500дөн, булар скидка менен. Полный размери бар, 42ден 50гө чейин расцветкалары. Бул жакта моундай голубой, яркий бежевый цветтери да бар, сонун качествода. Мятый цвети бар, черный расцветкасы бар, келип кийип көрүп алыңыздар. Анан ушулардын эле капюшону менен сурагандарга, мынакей ушул модельдин эле с капюшоном тоже бар. Булар дагы 2500дөн, размерлери бар, келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Ошондой эле биздин магазинде доставка акысыз жеткизилет. Мына ушундай, бир туугандар, доставкалар боюнчадан айтылды. Метродон бери көргөзүп коеюн анда. Метро Семеновский, бир эле выход. Выходдон чыккандан кийин эле ушундайынан басасыздар. Примерно мен сиздерге айтайын, могу дом турат го, могу дом, ошол домдун подвалында да. Мындайынан кыркып өтсөңүздөр деле болот. Эми бизди чоң адамдар дагы көрөт. Мен негизи бул жер көп жолу тарткам, билесиздер го. Жаздагы видеолор койсом, кар жок, жолду көп көргөзүп коеюн. Түндөсү келди элек, ага карабастан элдердин суранычы боюнча көргөзүп коелу деп атабыз. Мына метродон бир 4 мүнөттүк жөө жолдо, 3 мүнөттүк деле мына. Биз айтылуу адреске жетип келдик. Мына Дом Бута деп дагы жазылып турат. Аялдамага жетпестен ушул козыректон ылдыйга карай түшөбүз, жүрүңүздөр. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.